Алиме Жалаваттагы мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын психоневрологиялык стационардык мекемеси быйыл жаңы имаратты болгон. Анан калса бүгүнкү майрамды утурлап, өлкө башчысы бул борборго 575 000 сом колдоо көрсөттү. Муну менен мекеменин муктаждыктары толук чечилет деген мекеме кызматкерлери менен кабарчыбыз баарлашып, андагы тарбиялануучулардын абалынан кабар алды. Балдардын психоневрологиялык стационардык мекемесинин эскилиги эбага эле жеткен. Имарат чейрек кылымдан бери кооптуу абалда. Балдарды тарбиялоодо бөлмөлөр таардык кылып, ыңгайсыз болчу. Быйыл гана эл аралык уюмдардын колдоосуна ээ болгон мекеме заманбап шарттары бар жаңы имаратка ээ болууда. Жаңы имаратты жаңы эмеректер менен жабдуу маселеси каражаттын тартыштыгынан токтоп турган. Өлкө башчысы бөлгөн каражат эми бардык муктаждыктарды орундатат деген кубаныч пайда болду. Биз ушул мебель алып бергиле деп суранып атабыз. Биз кечээ күнү ушул президент тарабынан 575 000 сомдук сертификат тапшырылды. Ушул мебель менен камсыз болобуз деп сүйүнүп турабыз. Майрамга жергиликтүү жетекчилер да кур кол келген эмес. Аны менен кошо өнөр адамдары чакан концерттик программа тартуу кылды. Анан эми область боюнча мен айтып кетсем, бүгүнкү күндө биз 120 000 акчаны ушул мекемелерге, жеке жарандарга бөлүп колдоо көрсөтүп атабыз. Анан көп жерге барганда материалдык колдоодон деле моралдык колдоо керек болуп калат экен. Мекемеде жалпысынан мүмкүнчүлүгү чектелген 93 бала тарбия алат. Алардын арасында төшөктө жатып дарыланган абалы оорулору да бар. Аларга кам көргөн дарыгерлердин эмгеги баа жеткис. Бул балдар күнүгө көз амалда турат. Эртең менен саат 8:00 баштап апут башталат. Түн ичи кандай чыкты, кимиси оорду, кандай болду, муну бизге дежурный медсестра айтат. Биз ага карап көрүп, обязательно аларга чарылып көрүп, дарылар жазабыз, ден соолугуна байланыштуу. Кош майрамга бөлөнгөн бул күндү балдар көпке эстеп калат. Самалыктын акырында балдарга президенттин атынан майрамдык сый тамак да берилди. Осмон Ломсадыров, Алмаз Сатаров, коомдук биринчи канал, Жалал Абад шаары.